Ассалому алейкум, достор! Мен бүгүн сиздерге сонун сайт боюнча маалымат берип тааныштырамын. Алгач бул сайт боюнча кыска нуска айта турган болсом, биз басып жүрүп, шаг менен акча тапсак болот. Басканыбыз үчүн, чуркаганыбыз үчүн бизге акча төлөйт. Бул бир жагынан биздин ден соолугубузга дагы абдан пайдалуу приложение деп ойлойм. Бул жерге биз электронный почта жазабыз, ал эми экинчи жерге бул жерде чыккан кодду үстүн бир бассак, жаңыланат. Мына, 4451 деп турат. Ушуну бул жерге жазабыз. Андан кийин дайыма приложенияга кирүү учурунда электронный почта менен пароль жазып киришибиз керек болот. Ошого биз бул жерге пароль түзөбүз эки жерге окшош кылып. Ал эми бул жерге болсо акча чыгарууда пароль сурайт. Бул цифрадан турат, 1 2 3 4 5 6 сыяктуу. Ал эми реферальный кодго мен описанияга жазган кодду коюңуздар. Ссылка аркылуу киргенде бул автоматически коюлуп калат. Андан кийин бул галочканы басып, «Зарегистрироваться» дегенди басабыз. Ал эми регистрация болгондор болсо, биз сайтка кирип алабыз. «Войти» кылып кирип алабыз. Мынакей, бул жерде X деп басып койсок болот. Бул менин балансымда азыр так, кечинде ушу 10 неме алгам, МС деп коет экен, өздөрүнүн монетасы деп койсом да болот. Ошол МС алганмын. Бул 10 МСиң 2 долларга барабар экен. Мен кечинде аябай аз эле баскан болчумун. Бүгүн болсо жандырып коюп, почти 4500 бастым. Бир күндө 3000 шаг болгондо болуш керек экен. Биз 3 күн катары менен 3000 шаг басып, 6 доллар иштейт экенбиз. Муну эртең басабыз, «Получить вчерашний заработок» дегенди басабыз. Бүгүн мен басып алып койдум, ошондуктан мына «Я» дегенге кирейин. Менин балансымда азыр 8 доллар бар. Биздин могул жерди басканда, эртең мына «Я» деген жерде мына баланска МС деген чогулат. 10 МС берилди мага. Ошону мен «Рынок» деген бөлүмгө кирип туруп, P2P торговля аркылуу ошол продать кылдым. Мына, МСти продать кылдым. Продать кылганда мага ошол баланска 2 доллар болуп түштү. Андан кийин мен буга азыр бул жерде биз мындай баскан сайын эле шаг көбөйө берет экен да. Азыр, мисалы, мен басып көрөйүн, 4540ка көбөйөт. Азыр бир аз басып көрөйүн. Анакей, көбөйүп атат. Кааласаңыздар, бассаңыздар болот, кааласаңыздар, мындай бир жерде туруп алып эле, колуңуздарды баскан сыяктуу кылып, телефонго кармап алып, баягы колду өйдө, алдыга кетет, кайра артка кетет го басканда колчу. Ошондой кылып бир жерде туруп алып эле, ошентип телефонду кармап алып, баскан сыяктуу кылсаңыздар дагы болот. Мына, ошондо бул бесплатно 3000 шаг, минимум 3000 шаг. Ошол 3 күн гана ала алабыз. 3 күндөн кийин биз неме, движенияга сатып алышыбыз керек болот. Башкача айтканда, биз 15 долларга ушул шагды сатып алсак болот. Күнүнө 2 доллардан иштейбиз да. Андан кийинки бул «Жуниор» деген, буну 50 долларга сатып алсак болот. Буда болсо ошол 3 доллар иштейт экенбиз, күнүнө минимум 3 доллар. Азыр мен бул 15 долларлык немени сатып алам. Менде 8,6 бар. Ошондо мен дагы 15, 8,6 болгондо 6,4 доллар бул жака салышым керек болуп атат. Акча салыш үчүн биз «Перезарядка» дегенди басабыз. Бул жерде TRC20, BEP20, ERC20 сетинде салууга болот. Биз болсо азыр 6,4 долларды салабыз. Ал үчүн могул адрести копиялап алабыз. Так, мына, могул жерди, сары жерди бассак, копировать этилет экен. 6,4. Которобуз тезер. Так, отправить, адрес жазабыз 6,4, продолжить. Мынакей, кетти. Азыр успешно болуп кетсин. Кеткенден кийин скриншот жасайбыз бул адрести. Мынакей, ожидание деп турат, успешно болуп, мынакей, уже успешно болуп кетти. Ушул жерди скриншот жасайбыз дагы, бул жерге коебуз. Альбомдон тандайбыз азыркы скриншотту. Мынакей, койдум. Скриншот загрузка болду. Эми отправить дегенди басабыз. Успешно болуп кетти. Эми экранды бир обновление жасап көрөйүн же болбосо бир аз күтө турабыз. Ал эми акча чыгарыш үчүн биз вывод дегенди басабыз ушул жерден. Нет, биринчи привязка кылып алышыбыз керек адресибизди. Информация дегенди басайлы дагы, бул жерден пароль экен. Мынакей, ушул жерде информация дегендин ичинде изменить вывод средства деп турат. Ушул жерден псевдоним Мира деп подтвердить этип коеюн. Бул паролду өзгөртүш керек. Мына, акыркыдан болсо мына жерлерге, мисалы, TRC адресибиз. Мисалы, мен азыр Binance'дан алгым келип атат. Binance'да адрес, мына жерге TRC адресибизди жазабыз. Бул жерге WhatsApp, бул жерге атыбызды жазып койсок болот, бул жерге жазыштын кереги жок. Андан кийин изменить дегенди басып коебуз, болду. Вывод жасаганда, мынакей, биздин акчабыз уже түшүп калыптыр. Бул жерде басып чыгара беребиз. Азыр мен дагы бир экранды обновление кылайын. 15 доллар болду. Эми бул движениядан мону сатып алабыз. Пока дегенди басабыз, покупка успешно болду. Эми балансты обновление кылсак, ноль болуп калды. Эми главныйга барабыз дагы, ушул жерден анан бул приложенияны жандырып коюп, баса беребиз. Выполняется. Мынакей, 3000 шагдан өйдө басылыш керек, басышыбыз керек да күнүнө. Рынки деген бөлүмдөн ошол басылган шагдар да берилет, мына жерде доход берилет, ошону алмаштырабыз. Болду, достор, болгону ушул, басып коюп эле акча табабыз. Ал эми мына мой деген жерден, моя команда деген жерден сиздер команда курсаңыздар болот. Пригласить друзей деген жерден биздин өзүбүздүн реферальный ссылкабыз болот, ошол жерден команда курсак болот, достор. Болду, достор, 15 долларга ушуну сатып алабыз дагы, күнүнө минимум 3000 шаг басып коюп, биз почти 4 доллар табабыз күнүнө.